Бар эле, баттыбы, ошону айтпай. Баттыбы? Давай. Кеттиби? Жок, андай эмес, жүзүмдөн тап. Раз, два, три. Салам алейкум, урматтуу 92-жылкы жигиттер. Мына, Кудай буюрса, Асан менен Хамзанын сборун жаап, мен толук жоопкерчиликти жигиттерге өткөрүп бердим. Эми бул жерде бир гана ушул намыс жана жакшылык калды. Ошого, 92-жылкы жигиттер, Кудай буюрса, мына өзүбүздүн достор, бул мындай 100%тин 10%и гана берди, 10%и гана чуркады. Биз эми карып, бир үйдө отуруп калган жерибиз жок. Аракет кылып, Байканга жардам берели колдон келишинче. Биз дагы результат көргөзөлү. Мен угуп жүрөм, 92-жылкы мына начальниктер бар, 92-жылкы акчалуу бүт биздин жакшы жакшы досторубуз бар. Ошогочу ар бириңиздерге кайрылуу, келип бериңиздер, сураныч. Ушул жерге келип, ушул жерде до конца туруп, ошондой эле ушул амир саптарга биз итаят кылып, ушул жигиттерге жакшы жакшы суммаларды берели, достор. Ошо ар бириңиздерге кайрылабыз. Биз дагы ушу миллиондогон, 5 миллиондогон, 10 миллиондогон акчаларды алып келип берүүгө даярбыз. Анткени биздин 92-жылкы поколение бул тарыхта калган. 92-жылкы поколение көп нерселерди баштаган. Ошон үчүн биз ушул нерсени жок кылбай, Кудай буюрса, ушул Байкандын сборуна чоң чоң суммалардын да оозубузду көптүрүп келип, Алланын ыраазычылыгын тапшырып берели, достор. 92лер! 92лер алга! 92лер алга!